Барс Медиа тартуулайт. Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр, радио угармандар! Республикалык штабтын пресс борборунда Бишкек шаарынын бүгүнкү күндөгү абалы тууралуу Кыргыз Республикасынын ички иштер министринин орун басары, Бишкек шаарынын коменданты Орозалиев Алмазбек Кыдырмаевич маалымат берет. Алмазбек Кыдырмаевич, сөз сизде. Саламатсыңарбы, урматтуу Бишкек шаарынын тургундары! Бишкек шаары боюнча коомдук коопсуздук кырдаал туруктуу жана көзөмөлгө алынган. Бишкек шаары боюнча 2020-жылдын 25-марттан 20-апрелге чейинки убакытта катталган кылмыштардын жана жоруктардын жалпы саны 1254 түзгөн. Анын ичинен 1139 кылмыш иши жана жоруктардын бети ачылган. Комендант саатынын убагында коюлган талаптарды баш ийбей көчөдө жүргөн 91 адам кармалган. Анын ичинде 82 эркек, 9 аял жана бир чет өлкөнүн жараны. Кыргыз Республикасынын конституциялык мыйзамдын 28-беренесине ылайык 79 протокол түзүлгөн жана Кыргыз Республикасынын бузуулар кодексинин 82-1 беренесине ылайык 12 протокол түзүлгөн. 2020-жылдын 25-мартынан 20-апрелге чейин коменданттык саатты бузгандыгы үчүн жалпы кармалгандардын саны 2260. Анын ичинен эркектер 1961, аял 299. Кыргыз Республикасынын конституциялык мыйзамынын 28-беренесинен ылайык баардыгы болуп 2135 протокол түзүлгөн. Кыргыз Республикасынын бузуулар кодексинин 82-1 беренесине ылайык 149 протокол түзүлгөн. Ошондой эле 1000, кечирип коюңуз, 181 автоунаа штраф стоянкаларга коюлган. Урматтуу шаардыктар, дагы бир жолу сиздерди сабырдуулукка, чыдамкайлыкка чакырып кетет элем. Аз эле күн калды, бул күндөр да өтөт. Баарыбыз ынтымактуу болуп, өзгөчө абалдын баардык талаптарын аткарып, карантиндин санитардык нормаларды сактап жана ар бирибиз үйдө отурсак, биз бул коркунучтан борбор шаарыбызды, бүтүндөй мамлекетибизди сактап алабыз.